Я вот здесь хотела бы коллегам тоже рассказать одну историю. В рамках реформ Министерство образования, как буквально несколько лет назад, попыталось сократить один из вузов. Я думаю, это был мединститут Ваше, да, насколько я помню, потому что там лаборатории нет. Что произошло? Пока сокращали, к человеку, который этим занимался, этими реформами, перезвонила половина депутатов, половина чиновников, потому что без экиблестерда, да, бірдемен оптимизация алғанда, арқасында обязательно даже за каждой уборщицей стоит какой-то высокопоставленный чиновник. То есть реформы, они всегда болезненны. И сөздің ачығы ошондой нерселер деле бар. Их тоже можно понять, там, если занимаются оптимизацией, какими-то вещами, да, это очень сложно проходит. Тут должно быть и общество готово, и исполнительная власть, ну и мы, наверное, со своей стороны должны контролировать. А на Мандайда один из вот таких вот у меня вопросов, да, вот в Великобритании на 1 миллион населения приходится 2 высших учебных заведения. В Кыргызстане на 1 миллион населения приходится 20 высших учебных заведений. Вам не кажется, что это одна из таких наших тоже больших проблемных зон? 20 раз больше, чем в Великобритании. Сізге абдан чоң рахмат, тура ба бердіңіз. Бирок мен бирдеке неске салгым келет да. Биз дайыма эле вуздардын көбүн азын айтып келебиз да. Маселе мындай. Өнүккөн өлкөлөрдө жогорку билимдердин проценти 80-90%. Кыргызстанда бүгүнкү күндө ушунчалык көп болсо дагы биз 40%-тин тегерегине жеткен жокпуз. Эгер биз вуздарды жаап койсок, күч менен жаап койсок, мыйзам менен да жабыш кыйын. Себеби дегенде лицензия деген беспрочный берилет. Аны кайра ала албайбыз. Аттестацияны өткөрө албай калдык. Анан мен ойлойм, эволюциялык жол менен өзүн актай албаган, абитуриент сапат бере албагандар өз алды менен жоюлду. Мына акыркы 3-4 жылда 5-6 вуз өз алдынча жоюлду. Мисал келтирейин. Оштогу сельхоз институт, Ысык көлдөгү Алышбаев атындагы кооперациялык техник. Урматтуу коллегалар, можно внимание, да, пожалуйста? Кооперациялык мына чүй университет. Мындайда түшүндүрсөңүз, токтоп турсаңыз, сиз мындай өтө айлантып берип атасыз да. Великобританиядагы вуздардагы студенттердин саны анан кийин биздеги вуздарда 600-дөн 500-дөн студенттер окуп атат да. Дүйнө жүзүндө мамлекеттин бюджетине эң чоң пайда келтирип аткан, мисалы үчүн, ошол Великобританияда билим берүүнү экспорт кылат да. Эң алдыңкы билим берүү. Бизде укрупнять эткиле деген эле сунуш болуп атат да. Ал жердеги вуздарда билесиздер, канча миңдеген студенттер окуйт, туурабы? Туура айтасыз, абдан туура. Ошол саныны, анан сапатыны Bizde мындай Анан вуздар карликовый болуп атпайбы? 600 студент менен бир университет ачылып атат. Мурдагыдай 200 миң, 300 миң студент болбойт. 4 жылга окуса, например, 25 миң киши, 30 миң киши, 35-30 миң киши оюрттан өтүп атат. Это барып келип бир 170-160 миң тегерегинде эле болобуз мындан кийин буйрса. Андан кийин бизде министрликтен ушул вуздардын критерийлерин тактап, например, жогорку окуу жайы болуш үчүн мынча сан болсун деген критерийди иштеп чыгып атабыз. Вот вуз болуш үчүн, например, 2 миңден кем болбосун же 3 миңден кем болбосун деген долбоорду иштеп чыгып атабыз. Рахмат, Нурмамат Жакенович, сиз бул сфераны көптөн бери жетектеп келатасыз, может быть, вам виднее, да, но все-таки я бы рекомендовала пересмотреть переход от количества к качеству. Это раз. Во-вторых, жанакы сиз жакшы айтып кеттиңиз, бияктан суроо беришти, PhD менен докторскийди биз тең кылмайынча, кечирип коюңуздар, чет өлкөдө PhD бүткөн, это докторскийге приравнивается. Кыргызстанда, биздин Советский Союзда, Академия наукта 100 жылдан бери отурган аксакалдар, мен сыйлайм, конечно, да, но аларыбыз деген вообще ушуну тең албай айтышат, анан деген, когда до защиты доходит, до скандалов заходит. И мне жалко выпускников, которые заканчивают за границей, приезжают, и их степень PhD не приравнивает. Это несправедливо. Законду сизге алып келебиз, ошол проектин алып келген сөзсүз колдоп бересиз, мен да коллегаларыма сунуштайм. Экинчиден, бияктан деген антимонополия өкүлү турат. Антимонополиянын өкүлүнө мен бир мындай, это даже не сунуш, а просьба. Обратите внимание, вот мы чет өлкөдө окуп, биздин жарандарыбыз окуп жүрөт, да, вот я сама училась, там такое бережное отношение к каждому иностранному студенту. Вот у нас здесь иностранцы, которые бизде окуп жүргөн, эми багыштап айтсам болот, анткени деген каждый год как минимум в одном университете обязательно происходит мини-скандал. Вы знаете о том, что в начале года одна цена за оплату, не доходит до конца года, наши руководители вузов считают, что они имеют право их менять. Я знаю, что финансовая полиция, ГСБ, возбуждала уголовное дело. Видимо, они как-то это разрулили с ректоратом. И как бы дела закрылись. А Чолпон Алиевна, ушуга, пожалуйста, көз салып коюңуздар, бул иштер бар. Мен деген даже сиздерге информация мындай в частном порядке берет элем, кайсы вузда бул болду, антимонополияга сунуштайт элем, көз салып, вы просто проверьте, за последние 5 лет
допустим, да, Арбер устав в начале года какая плата была и в конце года. Я считаю, что это вообще уголовно наказуемое дело должно быть. Четелькуден Гельселе, они тоже имеют права, и они платят больше, чем местные студенты. Иначе мы как бы и нас уважать не будут, и такое же отношение будет к нам в других странах. Потом третье, это больше, наверное, такая... Ну, эми акыл үйреткендік емес, бирок деген очень часто, азыр Facebook бар да, я думаю, каждый из моих коллег, кто сидит в Фейсбуке, молодые вот такие специалисты, которые учатся в университетах, поступают жалобы о том, что они хотят учиться за границей, бирок деген квоталар боюнча, эми карапайым семьядан болсо, связьдары жок болсо, квота менен кете албайт экен да. Анан мисалы Московский МГУ, Россиядагы жакшы вуздарга кетем десе, ачык эле мага мисалы бир студент кайрылып, эже сиз рекомендация берсеңиз, аякта чоңдордун эмеси болбоюнча Москва өтө албайт экенбиз деп ушундай жалоба болуп атат да. Бул жерде мындай да, те, у кого есть связи и возможности, они в принципе за счет своих финансовых средств могут это оплатить. А если есть талантливые ребята, их надо поддерживать. Пожалуйста, проконтролируйте вот этот вопрос. Спасибо.